Ассалому алейкум, Жони, кандайсың, ден соолуктарың? Кандайсың? Жумушуңду баштапсың, буюрса. Жумуш, ооба, жумуш тынган деле жокпуз, жакшы, буюрса, иштеп атабыз. Негизи токтотпой эле иштеп атсыңар да. Баягыдай болуп, бул жерде, кудай кааласа, Умар мечитинде ушундай жакшы кужура салынып атыптыр. Ошого кичине өз салымыбызды кошуп коелук деп, куюп берип, ушул жерде заливкасына бир аз жардам кылып коеюн деп келдик. Мындай эле. Бул бекер эле. Анан мечитке ушундай жерлерине керек болсо, кудай кааласа, 1000 квадрат болсо делечи. Куя бересиңер, э? Бекер эле куюп беребиз. Мечитке? И мечитке болсо. А так мындай үйлөргө да куюп иштейсиңер, видеолоруңар көп го. Ооба, үйгө деле куюп иштейбиз. Анан ошол иретинде кичине маалымат иретинде бир аз берип коюп, а то баягы көп эле, мисалы, мечиттен неме жок да, прибыль делечи. А ошон үчүн жанагы Туура. неме да, баягы кээ бирлер куйдургусу келет экен, анан бирок баягы акчасы чогултуш керек, разборки болуп калыпчы. Ошо жагы маселе болуп калат экен. Ошон үчүн айтып коеюн дедик эле, ошо келсе болсо, бир өзүбүз да жардамдашып, дайындашып, куюп берип коебуз мечиттерге болсо, ал бекер эле. Рахмат, Аллахым ыраазы болсун сага, ишиң ийгилик, э. Ооба. Жакшы, буюрса. Ошону азыр кичине баягы элдин баары деле сурап коет, кандай болот, же саардыгын көтөрүш керек наркы депчи. Анан ошо монтип эле өзүмдүн материалым менен эле тартып коебуз. Силер өзүңөр дайындайт экенсиңер, э? Өзүбүз эле дайындап тартып койгонбуз. Өзүбүз эле баягы дайындап койгонубуз оңураак болуп калат да. Могу жээгинде мауырлап, мындай алып, ушул жагын дайындап берип коебуз. Заливка ошол жака чейин куюлат да ошондо? Ооба, ошол жака чейин куюлат заливка. Главное, акпай турган кылып дайындайт экенсиңер. Ооба, дайындап берип. Анан неме, Турар эке, мурун айтчу элек го. Эмне деп? Неме деле депчи, именно бир эле неменин ичинде эле депчи, талал ичине эле куябыз депчи. Азыр неме. Кете бересиңерби? Жок, жете албастан чала берсин. Просто азыр немебиз бар, группабызчы. Группабыз бар, ошол жерден просто мага как баягы билген бар, билбеген бар да, райондо кылат, кылбайт депчи. Балки ошо акелерим өздөрү келишип, өздөрү неме кылышып алат. Ал жагы неме болот, эмне эле, мага WhatsAppтан жазып койсо, мен ошо группага киртип коем ошол номерчи. Анан ошонун айылынан, ошонун жеринен да, хоть Баткенби, Ошпу, Көлбү, айырмасы жок, любой жактан чалыша берсин, Жети областтын любой жагынан. Так, сага чалат го негизи, постоянно? Мага ошо Жети областтан чалчу да мурун чалат. Анан биз өзүбүз бара албайбыз, анан же билбейбиз каякта экенинчи. Ал ошо азыр группада барбыз, кудай кааласа, өзү 80 адамдай куят окшойт өзү Кыргызстандын Негизичи ичиндечи. квадрат метр канчадан болуп калды азыркы учурда? Азыркы учурда деле мурункудай эле, Турар эке. Канча, билбейт 200 эми. сомдон, 200 сомдон квадрат метрчи. Ошол да баарына кызыктуу. Анан могу чоң квадраттар болсо, могу материалын негизи биз өзүбүз тартканыбыз жакшы да. Кээ бирөө дранканы бурап коет, а могу талаз ичи болсо, дранкасына чейин деле кылабыз. Аларчы, алар уже башка баа. Ага ошо жети сегиз бала барып, полный бүтүрүп кеткенге аракет кылабыз 2-3 күндүн ичиндечи. Азыр да ошо Талас жакта куюп атабыз. Талас жакта үч төрт там бар, биякта да тамдар бар. Ошо пока болуп атат жумуш, кудай кааласа, жакшы. Көптөн бери. Көптөн бери ютубка чыкпай, Эфирге чыкпай, элдер сагынып калды окшойт элдин сени. баары да сурап атат, эмне болуп атат, эмне болуп атат депчи. Тикток тартат окшойм ушинтип элечи ошо. Болду анда, азыр куюп атканыңарды да бир сире тартайын. Көрбөгөндөр бар эми, жаңы көрүүчүлөр үчүн. Немечи, буюрса, турар экен, баягы биз өзүбүз почти 4-5 жыл болуп калды го иштеп атканыбызга, антип мынтип. Ошонун да немени да көрсөтүп коеюн деген. Результаттарынбы? Эң башында куюлган, анан акыркы куюлгандарынчы. Анан ошого да бир аз видеого чагылдырып коюк, э. Убакыт болсо Аягында, көрөбүз. Ошого да ылайыктап видео киргизип коюк, а то баягы баары эле куюлуп аткан жери бар, бирок результат аз да көрсөтүп аткандарчы, бүткөн жерин. А баары эле чочуп атат азырчы, жарылат, дөбөлөнөт, эмне болот, ушул жагы кандай болот депчи, качествосу кандай, былай жакшы дейт бирөө, бул жакшы дейт. Короче, кимде Болду анда. кайсы жакса да, ошосун кыла берет да. Көрсөтөбүз го. Кудай кааласа. Болду, баштай бергиле анда. Ишиңерге ийгилик, буюрса, жакшы. Кандайдын анау кужура буюрса бүтүп калса, жылуу болуп, эми силерди эстеп турабыз да. Анан неме, алда буюрса, кудай кааласа, немеде да чоң жакшы мечит салынып аткан. Кареге. Жылдыздачы. Кудай кааласа, ошонкун да куюп беребиз деген чоң ниеттебиз. Ошонкун да куюп берсек. Сонун, сонун, негизи жакшы. Аллах ыраазы болсун силерге. Сен тиги жактан баштасаң болмок экен, э? Ой, чачырып атыр да. Я. Эри. Нормально, нормально. Эшлепкөн тартып аттым. Жок, башкача вариантта тартып аттым. Вот. Муну азыркы немесине төшөп койдук да, турар экен. Күн салкындап калдыбы? Материалдын аасы, анан бысы деген бар да. Ошонун аасына төшөп койдук, суусун саркытып таштайт, немесин алып калат да. Ну, балам, видео тартып коеюнчу, турар экен ошол. Ошол видеого чыкты келчү кайнатадан бери. Өз камераны караган өзү бир топ неме да. Элдик да. Жөн экөөбүз азыр тиякты бүтүрүп алып, анан биринчи тамны бир көрөйүн деп келдик, результатын сен өзүң айтып аткандай, э. Турар эке, биздин неме куюлганына где-то бир 3 жылдай болуп калды окшойт. А, 3 жыл болуп калды. 3 жыл. Просто бул жерде баягы жаңысын эмес, жаңысында не этпейт, анан баягы жаракка наркы өркий дегендергечи, жаракка кетсе, просто моундай экен да. Могу балка куюлуп аткандачы бир аз ийилет экен да. Ийилип, кайра көтөрүлгөн. Мына моундай эле, бул бетинде эле да жарака болуп калышы мүмкүн. А, мындай кичинекейлерби? Ии, кичинекей. А так мындай өлөнүп өлөнбөйт, бекемдиги да баары жакшы, кудай кааласа. Ошону просто мындай бир маалымат иретинде эле тартып коелук дегенбиз го. Бериге калың куюлса керек, э, өзү. И берге калың куюлганда да ошо хозяиндин талабы боюнча. Талабы боюнча ошо өзү сардол дегендерибиз да, турар эке. Кайсы? Мисалычы, бул жээгинде кулянка тартып атпадым беле? Сары дубалдын ордуна. Ошо сары дуалдын орду как раз дуалдын жээгинен алынган да. Ошону жасап, муну да коюп бергенбиз. Просто бул эскиси да, баягы өлөнөт, анан чачылат, анан наркы берки дегендерге да, акелергечи ошого ылайыктап айтылган нерсе болду, аке. Ошол жигитке, красавчик жигитке байланышыңыздар. Көрүп атасыз. Негизи көрүп атасыз. Дайынданбадык, чач жүдөгөн. Жумуш ушундай да. Жумуш ушундай болуп атат. Негизи заливка. Ушул менен кирет шлепка. Канча деген үйдү жылуулап берди бул жигит. Жакшы жигит өзү, молодец, ак көңүл. Ошо жакшы ниетте буюрса, аке. Ооба. Анда ишиңе ийгилик, анда болду, анда эл кызматында жүрөр буюрса, тамдарды жылуулап жүрөр, э, буюрса. Мечиттеги ушинтип бекер куюп атсаң, Аллахым ыраазы болсун сага. Ооба. Жакшы, ушундай сага окшогон жигиттер көп болсун эми. Ошо буюрса, байланышта, кызматтабыз, талас ичи буюрса, аракет кылып атабыз баардык жагына барганга. Бир эмес, бир эки аппаратыбыз бар, кудай кааласа, кызматта аракет кылып атабыз. Азыр да бир аз акелер бар, кичине убакытка байланыштуу ошолордун да кылабыз. Сен жанагы стяжканы да кошуп коюп белең, ошо стяжкасын да кылабыз депчи? Ооба, стяжканы да кылабыз, туура экен. Анын стяжканы да азыр, мисалы, ошонун маалыматы боюнча айтып кетсем, стяжканы да көбү сурап коет сыртка, наркы. Ал стяжка только үйдүн ичине, как черновой кетет, как черновой. Бетинен наливной пол кылып койсоңуздар болот, бирок ал бул өтө, жана азыртан айтайын, ал өтө неме болбойт, катуу болуп цементтей катпайт. Бирок могу пенобетон, наркы бүт баарынан караганда бекем болот да. Анан кийин анын артыкчылыгы просто сырость, алдынан муздак, суук ошону өткүзбөгөнгө аракет кылат да ошочу. Тиги бетондой муздак болбойт. Ал бетондой муздак болбойт да, ошосу бар да. Анан плюсу ошол да. Анан баягы көп эле стяжка куябыз, анан бияка куюш керек эле, анан эшикке куюш керек эле, анан бияка куюш керек эле. Ал башка нерсе, э. Анан ошо алдын ала айтайын деген, могу айылдан, райондон деле айтып атат да, лай заливка ошо куйбайбыз деле, ошону айтып коеюнчу. Лай да куюп бергиле. Лай куй, лай куй дей берет да, лай менен пенанын айырмасын деп, куй, куй дей берет да кой. Чалып чыгып. Дранкаларын баягы кагып бүткөндөн кийин айтат да, мен че-то кайра лай куйдурсамбы деп ойлоп калдым, анан мына дейт. Ошону лай куйбайбы, алдын ала айтып коеюн. Булар наоборот мурунку лай куюлган лайдын үстүнө эле. Лайдын үстүнө кайра, мисалы, азыр жука куюлуп калгандардын үстүнө. Азыр, мисалы, буюрса, Көкдөй айылында бир акенки неме болуп атат, балкаларын не эле, дранкаларын 20 сантиметрден кагыптыр, бетине базальт эле таштап коюптур, эчтеке кылбаптыр үстүнөнчү. Лайы да жок экен, пенасы да жок экен, бирок үйүнүн ичинде евросу бүтүп калыптыр. Кудай кааласа, ошондо бүтүрүп беребиз, эч кандай ылдыйын эчтеке агызбай. А лайдыкы жеңил эле болот бизгечи. А кээ бир акелер бар да, мисалы, легкий потолок деп, бирок дранка каккан, бетине пеноплекс, стекловата эле чытап койгон да. Ошолордун үстүнө деле куюп атабыз азырчы. Жалаң азыр могу, кудай кааласа, күзү менен эле ошол эле тирликтебиз да, кудай кааласа. Болду анда, рахмат ишиңе. Турар эке, сизге да рахмат. Турар экени немеге жеткизип коелук, акелер. 100 000ге, э? 100 000ге жеткизип коелук, бир аз калыптыр, э. Кудай кааласа, Жөн эле ийгилик. көрүп өтүп кетпестен, эми подписаться бир басып койсоңор, бир эле жол болот. Ушул тамдын төбөсүн куярда ушу Жониге айттык элек. Бул менин окуучум, аябай жакшы, сонун кылып берди. Келип эле бир паста балдарын ээрчитип келип, бүтүрүп, баарын аккуратный, таптаза кылып кетти. Аябай сонун, төбөсүн да көргөн чыгасыңар, э. Жакшы, абдан жылуу болот деп мактап атышат, бирок билбейбиз, көрөбүз эми, жаңы бүткөндөн кийин жылуу болобу, кандай болот. Бирок аябай сонун, молодец Жони азамат. Канча кишилердин жакшылыгын, үйүн, жаңы тамдардын төбөсүн ушинтип оңдоп, тиги куюп берип атат бул жаңы метод менен. Биз аябай ыраазыбыз. Жони азамат балдары менен келип куюп кетти. Баарыңыздар ушундай куюңуздар, аккуратный, эч ким эчтеке ташыбайт экен, өздөрү эле шакылдатып куюп таштайт экен. Абдан ыраазыбыз. Жайында, мисалы, байкадыңыздарбы, салкын болдубу? Ооба, салкын болду. Кышында жылуу болот да ошо. Кудай буюрса, ошентип ойлоп атабыз. Эми көрөбүз, эми кышында, там бүткөндө кыштап көрөбүз. Келиңиздер, жакшы экен анда. Аха.